Бир хадисте келет: эки адам мусулман саламдашканда, Алланын тарабынан 90 рахмат түшөт экен, милость, ырайымдуулук түшөт экен, 100 ырайымдуулук түшөт экен. Ким биринчи салам берсе, 90 ошол жака өтөт экен, экинчиси саламга жооп бергенге 10у калып калат экен. Канча түшөт экен? 100 түшөт. Биринчи салам бергенге канча өтүп кетет? 90 өтүп кетет. Саламга алек алганга канча? 10. Ушу экөөнүн Аллага сүйкүмдүүрөөгү маанайы жарык болуп учурашканы дейт. Кабагын бүркөбөй, настроение жок, андай эмес. Машалла, кимиси ошо маанайы жарык болсо, ошол Алланын алдында сүйкүмдүүрөөк. А так 90 бул жака кетип калат. Болбосо салам айтуу сүннөт, жооп берүү важип. Эгерде жооп бербей койсо, ал күнөөкөр болот да. Салам айтпай койсоңуз, сүннөттү таштагандын күнөөсүн аласыз. Саламга жооп бербей койсоңуз, важипти таштагандын күнөөсүн аласыз. Жаман да бул. Ты че? Экинчиден, бизге бир сабак: сиз салам айттыңыз, саламга жооп бербей койду, кыжалат болбоңуз. Ал күнөөнү алып кетти, сиз соопту алып кеттиңиз. Эмне кыжалат болосуз? Анын жанындагы периштелер сизге салам берет ал. Түшүндүңүзбү? Өзү салам бербей койсо да. Ошон үчүн кээде таарыныч болуп, тигинтип саламды бербей койбош керек. Ошон үчүн айтат да, аалымдарыбыз айтат. Эми адам баласы болгондон кийин, Алла Таалам биз баарыбызды ар кандай мүнөздө жараткан да. Баарыбыздын мүнөзүбүз бири бирибизге дал келүүсү зарыл эмес, болбойт дагы. Кээ бир адам менен жылдызың келишет, мүнөзүң келишет, характериң келишет, кээ бири менен келишпейт. Ошо келишпей калганда душмандашпа, салам менен дубаны таштаба, а так мамиле кылбай эле кой. Себеби экөөбүз характерибиз келишпейт да. Бир нерсе болуп кетсе эле жанып кетет, тигиндей болуп кетет, мындай болуп кетет. Лучше кой, мен өзүмдүн жолумда, сен өзүңдүн жолуңда. Бирок мен өзүмдүн жолумда, сен өзүңдүн жолуңда, саламы жок, а бул болбойт. Бул мусулман эмес, бул ислам эмес. Түшүнүктүүбү? Хоть сизге жакпаса дагы, характери келишпесе дагы, сизге жамандык кылса дагы, айырмасы жок, саламдашыш керек. Сөзсүз саламдашыш керек: «Саламу алейкум». Экинчи саламды, биринчи саламды таштаба, экинчи дубаны таштаба дейт. Болду, мамиле кылбасаң, кылбай эле кой, бирок экөөнү таштаба: саламды таштаба, дубаны таштаба.